Ассалам алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, урматтуу Аура Медиа Ютуб каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн күнгө бейшемби күн, 16-март 2023-жыл. Биз учурда Жумгал районуна караштуу Кызыл Туу мал базарындабыз. Бүгүн, кудай буюрса, биринчи бөлүктү койлордун козуларын сиздерге баасын билип бергенге аракет кылабыз. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Ассаламу алейкум, байке. Ушул токту же борукпу? Токту, ургачы семизби? Канча сурап атасыз? 9. 9000, э? Базар баа бердиби бүгүн? Берип атат. Канча берип атат, сыр болбосо? Иә. 8,5. 8,5 миң сом берип атат, э? Рахмат, байке, соодаңыз болсун. Салам алейкум, байке. Бул канча жаштык кой? Алты тиш кой. Алты тиш, бооз, э? 12 000. 12 000. Базар канча баа берди? Иә. Базар канча баа берди? Базар 11 берип атат. 11 берип атат. 11,5. Жанындагычы? Жанындагысы чарба кой, 9. Чарба кой, э, 9000. Болушу канча болот анын? 8ге берип. Тигил байкеники, тигил байкеникичи? Аныкы 15 000. 15 000. Сегиз, семиз кой окшойт, э? Алты тиш. Ирик экен, алты тиш, ирик. 14 000 сом берди, бирок берген жок дейт. 14,5 миң сом болсо берем. Семиз экен, э? 1,5 ай байлан. Рахмат, байкелер, соодаңыздар болсун. Ассаламу алейкум, байке. Бул семиз койбу? Канча ай байланган? 2 ай. 2 ай байланган, э? Канча сурап атасыз баасын? 13 деп атам, 12. Базары сурадыбы баа? Канчага сурап атышты? 10,5га берген жоксуз, э? Кысырбы же боозбу? Кысыр, э? Рахмат, соодаңыз болсун. Ассаламу алейкум, байке. Ушу кочкордун баасы канча экен? 60 сурап атасыз, э? Бул канча жаш? 3 жаш, 6 тиш болду. 3 жаш, алты тиш, э? Кайсыл айылдан келди? Дыйкандан, э? Номериңизди калтырып кете аласызбы? Номериңизди айтып коюңузчу. 703. 703. 05. 05. 20 40. Ушул номерге чалып сураса болот, э? Бүгүн базар баа бердиби? 45тен өйдө берип атат. 45тен өйдө берип атат, э? Болоор баасы канча болот негизи? Бир аз түшүп берем жолдо. Рахмат, соодаңыз болсун. Ушул кочкор баасы 60 000 дейт. Бунун эмеси, параметрлери кандай, бою? Үстө метр 98 метрге жакындаган. Күзүндө, э? Семиз, жакшы байланыптыр көпкө, э? Кулагычы? Кулагы 19 плюс, 20 бар да. Жашы канча дедиңиз? 3 жаш болот. 3 жаш болот, э? Чүйдөн келген. Рахмат, соодаңыз болсун. Ассаламу алейкум. Бул улакпы же эчкиби? Эчки, эки тиш. Эки тиш, э? Боозбу, кызырбы? Кызыр. Канча сурап атасыңар? 4,5 миң. Базар баа бердиби? 4,3 берип. 4300 сом, болушу 4500 сом, э? Рахмат. Эки тиш экен. Соодаңыз болсун. Ассаламу алейкум, байке. Бул эчкиби же улакпы? Эчки. Эчки. Канча жаш? Семиз эчки, 6,5. Байландуу беле? Байлан. Канча сурап атасыз? 6,5, 6 болот. Болушу 6000 болот, э? Болушу 6000 болот дейт, 6,5. Эчки экен, жаш эчки экен. Ассаламу алейкум, байке. Бул канча жаштык кочкор экен? Канча жаштык кочкор? Жашы кандай, жашы? Жаш 4 тиш. Төрт тиш, э? Канча сурап атасыз баасын? 30 сурап атам. 30 сурап. Базар баа бердиби? Базар баа 30. Базар канча берди? Базар 29 берди. 29. Берген жоксуз, э? Жөн мына кичине күтө турайын, жаңы эле келди. Төрт тиш кочкор экен. Болушу 30 000 болобу? 29 болсо берем дейм. 29 болсо берем. Сүйлөшүп көрөбүз эми, базардын диалогу ошондой да. Кайсыл айылдан келдиңиз? Ошол Куйручу айыл. Күйрүүчү. Рахмат, соодаңыз болсун. Рахмат. Ассаламу алейкум, байке. Бул байланган койлорбу? Жок, байланбай эле, мындай эле. Кысыр койлор. Кысыр, э? Канча сурап атасыз баасын? 14 сурап атабыз. 14. Ушу үчөө, э? Базар баа бердиби бүгүн? Базар 11,5дан берди. 11,5дан берди, берген жоксуз, э? Берген жок. Кайсыл айылдан келдиңиз? Байзак айылынан. Байзак айылынан. Телефон номериңизди калтырып кетсеңер болобу? Чарбанын жөнүндө колу. Чарбада жөнүндө колу. Бу жерден эле өтүп кетет, э? Рахмат, соодаңыз болсун. Ассалам алейкум, байке. Бул канча айлык улак могунсу? 2,5 3 ай болду. Сурадыбы, базар баа бердиби? 2,5дан, 2,6дан бери болуп. 2,5, 2,6дан берип атат, берген жоксуз, э? А наркы улактарчы? Болсо эчки. А, алды эчки. Төрт. Болор баасы канча болот? Олорду 4,2 болуп атыптыр. Төрткө сурап атабы? Кайсыл айылдан келдиңер? Бүгүн кандай базар, жакшы элеби? Соода кандай болуп атат? Мындай болбой калды. Жакшы болбой калды. Токтоп атат, э? Жакшы болбой атат. Рахмат, байке, соодаңыз болсун. Ассалам алейкум, байке. Бул канча жаштык кочкор экен? Жаңы төрт тиш бузду. Жаңы төрт тиш бузду. Баасын канча сурап атасыз? Баасын 60 атабыз. Эгер сыр болбосо, базар баа бердиби бүгүн? Баа берди, 45 берип атышат. 45 берип атышат, э? Кой канча? Канча болсо бересиз? Оюңуз канча болсо бересиз? Кой бир 55 болсо жакшы болмок. 55 болсо жакшы болмок, э? Кайсыл айылдан келдиңиз? Чейиктен. Номериңизди калтырып кете аласызбы? Телефон номериңизди. 708 708 47 30 94. 47 30 94. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот экен. Семиз. Жакшы кочкор экен. Ассалам алейкум. Бул эмне, козулуу койлорбу? Баарынын козусу барбы? Ооба. Жок, экөөнүкү эле. Экөөнүкү, э? Канчадан козулуу койлордун баасы? Могу билет баасын. 15? 15тен сурап атасың, э? Досум, 15 миңден сурап атасың. Канча болду туулгандарына козусу? Бир жума болду, э? Базар баа бердиби? Берди. Канчадан берди? 12ден берди, э? Берген жоксуң. Жаш эле койлорбу? Канча тиш койлор? Алты тиш койлор экен, ошондо 3 жаштык болуп калат. А бул наркылар бооз койлорбу? Бооз кой бул. Мына бооз кой. Экөө баласы менен, калгандары бооз. Экөө баласы менен, калгандары бооз. Бооз койлордун баасы канчадан? Бооз кой 16, калганы 11ден. Бири могу чоң кой 16 000 экен, калганы 11 миңден, э? Рахмат, досум, соодаң болсун. Ассалам алейкум, досум. Могу багалан козу экен, э? Кайсыл айылдыкы? Канча ай болду? Ноябрда туулган, э? Байланып атабы? Семиз. Канча сурап атасың баасын? 13 000 сом сурап атыптыр. Ушу багалан козу экен, семиз дейт, ноябрь айында туулган дейт. Базар баа бердиби бүгүн? Ыя. Канчага сурады? 10го? 10 миңге сурады, берген жок. А булчу, жанындагысы? Ирик 25 000. Канча тишкен бул? Эки тиш, э? Жакшы семиз экен. Мыкты байланыптыр. Базар баа бердиби буга? Ыя. Канча берди? 20 000 бериптир. Мына ушул эки тиш ирикке 20 000 сом бериптир. Өтө чоң, мыкты да байланыптыр. 20 000 сом берди. Бирок ээси 25 000 сом сурап атыптыр. Рахмат, досум, соодаң болсун, а? Телефон номерин калтырып кой, досум, айтсаң. 0700 60 81 41, э? Кызарт айылында болот, э? Если Кызарт айылындагылар болсо, ушул козу менен ирикти алсаңыздар болот. Семиз, союуга жарактуу. Ассалам алейкум, досум, бул койбу же ирикпи? Эки тиш, э? Семиз. Канча сурап атасың? 15 000 сурап атасың, э? Базар баа бердиби бүгүн? 13. 13 000 берип атат, э? 13 000 берип атат. Ээси 15 000 сурап атыптыр. А могул борукпу же токтубу? Борук, эркек, э? Тогуз. Болоор баасы канча болот мунун? 8,5. 8,5. Базар баа бердиби бүгүн? 7,5 берип. 7,5 берип атат. А бул улактарбы? Улактар. Күзүндө туулган улактар окшойт кечээ. Булар чоңдоо. Баасы канчадан булардын? 4000ден, э? Могу канчага берди? Базар баа бердиби могу улактарга? Чоңураактарына. 3,7 берип атыр. Могу үчөөнө, э? А кичинекейинечи? Рахмат. Соодаңар болсун. Ассаламу алейкум, байке, бул канча жаштык кой экен? Алтын тууган го. Алтын тууган кой, э? Кысырбы же боозбу? Азыр орто зар болуп ушунча точно биле албайм. Точно биле албайсыз, э? Канча сурап атасыз? Муну 15 деп атам. 15. Базар баа бердиби бүгүн? Базар бар, баа берди, 12,5га берди. 12,5га берди. Анан арызып айтам. Жакшы кой экен бирок, э? Кайсыл айылдан келдиңиз эле? Таштап айт. Бүгүн кандай базардын аурасы, кандай? Соода? Орто жон. Орто жоон. Соода жакшы эле болуп атабы негизи? Рахмат, соодаңыздар болсун. Ассаламу алейкум, байке, бул кайсыл айылдын койлору? Дыйкандыкы. Семиз же кысырбы? Боозбу? Жок, тең эле кысыр. Аркы көк ирик экен, э? Койлордун баасын канчадан сурап атасыз? Ар кандай, 12,5, 13. 12,5, 13төн. Базарды сурадыбы бүгүн, баа бердиби мончадан бер деп? Берип атат, бирок ал баа берген жок. Канчадан берди, сыр болбосо эгер? 10 000ден, 10,5дан. 10 000ден, 10,5 миңден деп сурап турбу. Булардын бооз, кызыры белгисиз турбайбы, байке, э? Кысыр эле. Кысыр эле, нак эле. Рахмат, байке, соодаңыз болсун. Ассаламу алейкум, байке, ушул боруктарбы же токтуларбы? А, буну соодаладыңызбы, байке? Канчага кетти? 8ге. 8ге. Чарба кодойм бул, э? Чарба козу, ургач. Ургачы. Булар ургачыбы же эркекпи? Эркектер. Семиз. Канчадан сурап атасыз? Бирөөнү 10, бирөөнү 11, э? Сыр болбосо, базар баа берди бүгүн? 19 берди экөөнү. Экөөнү 19 берди, берген жоксуз, э? Оюңуз канча эми бүгүн базарда? 20 болсо берип таштайын дегенсиз, э? Рахмат, соодаңыз болсун. Ассаламу алейкум, бул борукпу, байке? Козу кочкор да түшүп элек. А, козу кочкор, э? Канча сурап атасыз? Мен 13 деп атам, 11,5га сурап атышат. 12 болсо берем го. 13 деп атам, 11,5га бербей атам дейт байкебиз. Кайсыл айылдан келдиңиз? Таштап айылынан келдим. Таштап айылынан. Рахмат, соодаңыз болсун. Ассаламу алейкум, байке, бул кочкор жашы кандай экен? Эки тиш. Төрт тиш саят да эми, э? Кайсыл айылдан келдиңиз? Баасы канча экен? 30 000 сурап атыптыр. Базар баа бердиби бүгүн? Ия. Бергиле, берилек, э? Болуш эле 30 000 болобу? Же андан да ылдыйлайсызбы? Болуш эле 30. Телефон номериңизди айтып кетесизби? 707 00 93 96. 707 00 93 96, э? Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот экен. Рахмат, байке, соодаңыз болсун. Ассаламу алейкум, байке, булар кайсыл айылдан келди? Ия. Сатып алдыңыз, э? Канчага сатып алдыңыз, сыр болбосо? Ия. Канчага сатып алдыңыз? 16 000ге. Жаш койго, э? Семиз. Бул атабыз сатып алыптыр 16 000 сомго. Кайсыл айылга алып кетип атасыздар? Айылга. Жумгалга, э? Рахмат, соодаңыздар болсун, буйруктуу мал болсун. Мынакей, туугандар, биздин каналдын катталуучулары, бүгүн Кызыл Туу мал базарында койлордун, козулардын, эчки кулактардын баасын колубуздан келишинче сиздерге аракет кылып, баасын билип бергенге аракет кылдык. Биздин каналыбызга катталып, сөзсүз түрдө лайк басып жана бөлүшүп коюңуздар, башка туугандарга да ссылкасын кетирип коюңуздар. Пайдабыз тийип аткан болсо, комментарийге сөз калтырып, комментарий, ой пикириңиздерди калтырып кетиңиздер.